Салмастару кадрман мекендештер, НТ Спорт телеканалын назарыңыздарды ВФ 78 Профайт 33 мелдешіне назарыңыздарды бұрауыз жана мұнашыл Баткен облысының Исфана шарында орын алып жатқан мелдешінің алғашқы беттеші. Албетті бұл мұнашыл 61 килограммға чейінгі салмақ чем бірдіктегі қармаштар. Дебеке мұнашыл біздің назарымызда тұрған бұл Өзбек Зандық Исламбек Икрамов болсо көкпуштан чыккан мушкер ага каршы Адлет Ашимов ушул кыргызстандык 18 жаштагы жаш мушкер биздин балбанга бир упайды дагы ушул четтетилген экен ал ушул ашыкча салмак менен дагы келген эсиңиздерге салып өтөбүз демекки Адлет Ашимовтун боюнун узундугу 178 сантиметр ал ушул панкратион боюнча жана джиу-джитсу боюнча ошондой эле грэплинг боюнча дагы өлкө биринчиликтеринде ийгиликтерди жаратып байгел орундарга жетип жүргөн ал Fighter Cage ошол спорт клубунун өкүлү ал жактан машыгып келет. Айтор ал ушул Айтбек Чекировтун дагы колуна машыгарын эсиңиздерге салып өтөбүз. Анын ушул рингдеги кайманаты самурай жана самурай албетте өзүнүн ийгиликти көрсөтүүдө. Чындыгында азырынча рингде өзүнүн ордун ээлөөсү чындыгында каршылашына караганда алдаганча дагы ишенимдүү. Ал эми Исламбек Икрамов тууралуу айта турган болсок, өзбекстандык мушкер 22 жашта, боюнун узундугу 175 сантиметр. Ал кикбоксинг боюнча жана кармаш уруш боюнча өз өлкөсүнүн спортунда ошол жеңип түшкөн жана спорт чеберчилигине дагы талапкер десек болот. Ал Мансур Тогузбаевтин кол алдына машык келет. Адилет Ашимов чындыгында азыр грэплингтин жардамага өтө бир ыңгайлуу тийгендей жана башкы калыс мынтип мелдешти өз учурунда токтотуп койду. Өзбекстандык мушкер соңуна чейин койбойдо кармашууда да эркин көрдү, бирок конседагы ушул таза жеңиш болду. Биз Адилет Ашимовдун ушул жеңиш менен куттайбыз. Менимче бул мына Адилет Ашимовдун дебюттук беттеши дагы болчу, өзгөчө жеңиш жана Ашимов Адилетти чын жүрөктөн куттайбыз. Жана өзүнүн алгачкы ушул самурай деген кайманатына көрсөтүп башына өзүнүн кимоносун кийди, башына болсо поясту байлады дагы самурай деген кайманатын мына ушул жерде көрсөтүп кое алды. Биз кийинки ушул мелдештерибизди дагы Адилет Ашимовдун жеңиши менен чын жүрөктөн дагы бир ирет куттуктайбыз албетте.